Жан дүйнө кыйкырыгы, жүк жана бук. Угаар менен күн башталып, таң атчу. Учак көрсө таанышындай карашчу. Улутунуп бул айылдын балдары ушулардай учсак ээ деп самашчу. Изин суутуп ээр жеткен узактар илебине козголчу эле бутактар. Так төбөңдөн көрүнсө да кол жеткис табышмактуу дүйнө болчу учактар. Ар кай жерден бирден көчүп барышкан, айыл болчу мезгил менен жарышкан. Кадимкидей дасторкондо кеп кылып, каттамалын жатка билип калышкан. Ал таң эле, кадимкидей таң эле, айыл бүтүн уктап жаткан чак эле. Айрымдары жаш балдарын ойготуп, алиппесин салып берген жаң эле. Мектебине кеткен болчу бирөөсү, мээрим менен узатты эле бүлөсү. Буктурмада бугуп жаткан кырсыкка бул айылдын эч жок эле күнөөсү. Сербеңдешип өз алдынча талпынган сергектери тириликке чарпылган. Уйкусунун ортосундан айылга учак түштү, байдын жүгүн артынган. Учак түштү, байдын жүгүн артынган. Так үстүнөн сызып жүргөн адатта таптай түштү дал ортосу канатка. Асман жактан анча кордук күтпөгөн айыл бүтүн кыйрап жатты заматта. Уулу жатты энекелеп чакырып, учкуч жатты куйкаланып бакырып. Арам ишке айгак болуп үндөбөй, айфон жатты ар кай жерде чачылып. Айфон жатты ар кай жерде чачылып. Жарды чакан көчөлөрдөн кут кетти, жаңы салган үйлөр үмүт бүт кетти. О бир тобу кучакташкан боюнча ойгонбостон акыретке түз кетти. Ойгонбостон акыретке түз кетти. Түтүн калды, түтөп жаткан чок калды, тирүүлөргө түбөлүктүү док калды. Кытай жактан келген жүктүн айынан кыргызымдын 40тай киши жок калды. Баары жүрдү жыйнап терген немесин, бала жүрдү таппай издеп энесин. Каргашанын чагылгандай кабары калайыктын чыйрыктырды денесин. Айыл апа, аскер, сакчы бүт баары амандарын чогуу чаран куткарды. Азыр эле бейпилдикке бөлөнгөн айыл ичи аза күтүү жыттанды. Ал учурда ар кимисин чаптырып, айфондорду айталадан таптырып. Жатып элге жатты чыга албай. Жүктүн ээси 100 граммдан бастырып. Атасы бай, өзү дагы бай эле. Ак өргөсү алтын менен май эле. Арам ишке аралашса байкалбай, ар тараптан көңүлгөнү жай эле. Дүйнө түгөл жашап келген баш деле, дүнүйөгө тоюп бүтөр жаш деле. Кабар чалбай ууруларча жашынып, кангай жакка жылт койгону башка эле. Кайдан билди эрдин кырча тиштерин, кайдан билди жүгүн минтип издерин? Кыянаттык эмес нечи кылганы, кырсык гана бузуп кетти иштерин, кырсык гана бузуп кетти иштерин. Чеп көрүнүп башын каткан калаасы, жек көрүнүп башка түшкөн баласы. Журт үстүнө мүшкүл тийген ал күнү, журт болдубу, жүк болдубу санаасы? Кекчил эле ылайланган зилдесе, кеп сөзүнө ээ болчу эмес тилдесе. Эмне деген ой келди экен башына, эч ким билбейт, өзү гана билбесе, эч ким билбейт, өзү гана билбесе. Баягы эле жолго түшүп көч болгон, баатырына ичи тары өч болгон. Айтор өзү аңыз кылып кеп салган, ажыдарга айланганы көп болгон. Байлык үчүн бузган бардык жумушун, башкаларга басып берген улутун. Жүдөп турган калк үстүнө артылган жүктүн ээси жүзүң деле курусун, жүктүн ээси жүзүң деле курусун. Сенин жүгүң 39 жан алды, селтей түшкөн бүт кыргыздан кан алды. Арамыңды катыш үчүн айбыңды ачык айткан ак жеринен камалды. Улут намын өчүр дедиң, өчүрдү. Ууру чипке көчүр дедиң, көчүрдү. Алоокенин ой мүдөөсүн аткарып, атпай журттан алып бердиң өчүңдү. Эптеп жыйнап жарадарды, соолорду, эл эмеспи келген жардам тоо болду. Сомун бербей созуп барып карматып, соорон дедиң, соолуса да сооронду. Соорон деди бу соорбоско не чара, соттой турган сотунда жок эч ага. Самураңгал соо кишинин ордуна сомду кармап солуктады бечара. Соорон деди элдин оозун бек басып, соорон деди жыйган пулун жеп жатып. Сокур эле жүктүн ээсин көрбөсө, соо кишилер байкап турду шек катып. Соттоп айгак болбосун деп артымдан, соорон деди бекем басып алкымдан. Соорон деди сокур сезим жетелеп, сопкусу жок желдеттериң алкынган. Анткени менен баары ичинен тилдешет, ачарбактар жакындарын издешет. Айлуу түндө түшүнбөстөн карайлап, алар бүгүн жүктүн ээсин издешет, алар бүгүн жүктүн ээсин издешет. Кишисин чыгарбастан кучактан, өз мерчемин түзүп келген узактан, баардык жагын бай досуна карматып, балапанын бата бери узаткан. Бале болуп балапаны тынчыгып, башкачараак койгон үчүн унчугуп, котормосуз колтукташып бир жүргөн коңшусуна атырылды тырчыгып. Жетип барып Чүйү менен Ошуна, жеке башы жардам берди досуна. Далай сөзгө чыдап келип, акыры дарбазасын жаап салды кошуна. Келишимдер койгон эчак түзүлүп, кечке күтүп үмүттөрү үзүлүп, эскиргенден жолдон чирип жок болгон элдин жүгү өтпөй турду тизилип, элдин жүгү өтпөй турду тизилип. Көк бөрүдөй сүйрөп жүрүп калкымды, көп кишиге тишин кайрап алкынды, соттоп бүтүп баш көтөргөн баарысын Соорон деген дагы бирөөн калтырды, Соорон деген дагы бирөөн калтырды. Атасы бай ар ким менен арбашып, алыс эмес бир айылда жайгашып, эзилдиң эй, бүт кыргызга жүк болуп, эрден түшсөң, элден түшпөй жармашып, арбап баарын ак сарайлуу тамдарды, айланага тийип турган залдары, сени гана коргоп жүрөт чынында сепилдеги сегиз байдын балдары. Азайбаган чырмоок сымал чөпсүңөр, ачык айтсак, абдан эле көптүңөр. Атаң көрү ас болсоңор мейли эле, атасы бай жүк ээлери көпсүңөр. Эми эмнени жей калсам деп алаңдап, элди минип, эки буту салаңдап, ууру тутуп кууп ийсе болбостон, улам бири чыгасыңар жалаңдап. Үшүгөн журт угабы деп үнүмдү, үмүт кылып ар кимине үңүлдү. Алмашкандан пайда жогун көргөндө, ата канат баарыңардан түңүлдү. Алтын казып аш жегендей бөлдүңөр, астын оюп арам ишти көмдүңөр. Көтөрө албай көптү көргөн тоолоруң, көз жашындай эрип кетти мөңгүлөр. Ала тоодо эркин ойлоп күлгөнгө, ак мөңгүлөр өмүр эле сүргөнгө, аздектелген ак калпактуу калкымда аккан суунун башы болчу билгенге. Өзүбүз да мөңгү болдук эми биз, өксүп барат чындык десе демибиз. Мөгдөй берип ар тараптан агылып, мөлт мөлт этип эрип барат элибиз. Мөлт мөлт этип эрип барат элибиз. Эрдик кылып, жардам бербей, күч кошуп, эстүү баштуу мыктыларга бут тосуп, эр үстүндө келесиңер тукумдап, келиңерге улам жаңы жүк кошуп. А сен журттун баарысына төшөлүп, аязда да, аптапта да көшөрүп, кыргыз көчү жолун улайт деп койсо, кыйла жүктү баратасың көтөрүп, ой. Өз жериңде өзгөлөрдүн тили жук, өзөгүңө эрме чөлдүн дини жук. Кыргызга жат кызтекедей адаттын кыз уланды кыйшаңдаткан жини жүк. Санаалар жүк басып жүргөн жаныңды, салыгың жүк кошо жешкен наныңды. Кырылышкан машинең жүк, тыгылган кырсыгың жүк, жолдо жүрүп кырылган өксүгүң жүк, өскөн гүлдөй кыздарың өрттө калып, бөтөн жерде чыңырган. Карызың жүк, кандарыңдан башталган калысың жүк, капчыгына мактанган, камалбастан каалашынча кан ичкен каралар жүк, кардан бетер акталган каралар жүк, кардан бетер акталган. Коркунуч жүк, жан дүйнөңдү кемирген кошунаң жүк, чек араңды жемирген. Колу туткак кошоматчы ит жандуу коррупцияң килейген жүк, семирген өзөгүнө бурчу болуп буралган, өзөгүңө бургу болуп буралган, өзгөлөрдүн өнөктөрүн сугарган байкалбаган сыналгың жүк, күн сайын балдарыңдын тилин бөлөк чыгарган. Чортамандын чокоюндай көрүшкөн, чокчоңдошуп элдин баарын сөгүшкөн, чоочундарга тизе бүгүп беришкен, ай, чоңдоруң жүк, чоңсугунтуп көнүшкөн. Кара жолго башын сайып катылган кайран балдар апрелде атылган. Сокур болуп акты кара деп турат сотторуң жүк, сормосаска батырган сотторуң жүк, сормосаска батырган. Ата сөрөй өз баласын зордогон айыбың жүк, алсыздарды кордогон. Абал кылар көрдөн тура качкыдай арманың жүк, айбан жолун жолдогон арманың жүк, айбан жолун жолдогон. Бийик тутуп бийлик, байлык, кумарды, бүт баарына кетирүүдө кунарды, ар күн сайын алтымыш ок коротуп, атып турсаң, аздык кылат буларды, атып турса, аздык кылат буларды. Асманың жүк, кара түтүн каптаган арманың жүк, ар кимге элең айтпаган мааниси жок талаштарды козгогон маалымат жүк, мээни тиреп батпаган. Бөлөк жерде бөөдөмүрдү бүт коргон, бөтөн шаарда өз айылын түш көргөн, тукумуңду туш тарапка каңгыткан турмушуң жүк, үй бүлөнү үч бөлгөн. Эсеп кылып чындык менен жалганын, эмне кылам санай берип калганын. Улутума там туң басып бараткан, ушулар бүт салып турат салмагын. Желип жортуп өзгөрбөгөн жолунда, жер айланып жүрөт дале огунда. Кыргыз көчү ушул бойдон дүйнөдө, кылым жүгүн көтөргөнсүй жонунда. Азаматын ата бейит жалмаган, арыз айтып барар жери калбаган. Кабыргаңдан кайыш тилсе былк этпес, калкым, сенин чыдамыңа таң калам. Азаматтан өсүп чыккан бутак сен, ай-ааламга кең жайылган кучак сен. Аттанарда ашык жүгүн артынып, алың жетпей токтоп турган учак сен, алың жетпей токтоп турган учак сен. Байыркынын алынбаган өчү сен, бабалардан кайып болгон көчү сен. Жеңи жокту 7 күнү ырдатып, жер бетинде аккан суунун өзү сен. Кыжыр келсе кызуулугуң сабаган, кыял кетсиң Манас доорун самаган. Сур эчкидей кай берениң аскага, сук пейилди каргыш менен камаган. Ырас, бүгүн кылыч жатат кынында, ылайландың ылай түшкөн кылымда. Өзөндөрүң өмүр бою шараккан, өз багытын таппай турат чынында. Таасири жок мурдагыдай карыяң, так айта албай так каткансыйт жарыяң. Тамчылары таштан ташка секирбей, тайыздады түзгө жеткен дарыяң. Мезгил өтсө кайра баштан агылар, мекен күүсү жанар тоодой жарылар. Адалдыгың арам күчтөн бошонуп, албастыдай баскан жүктөн арылар. Тарыхыңда боло келген жаман жол, давлатко топтой турган таман жол. Атпай, журтум, ал күчүңө толорсуң, айтордагы кайда жүрсөң аман бол. Каалаганым, кайра суубуз шараксын, кайратыбыз жаңы доорду жаратсын. Айыл сопсо ата журттун кучагы, ар кай жака асман жиреп баратсын. Каалаганым, кайра суубуз шараксын, кайратыбыз жаңы доорду жаратсын. Айыл сопсо ата журттун учагы, ар кай жака асман жиреп баратсын, ар кай жака асман жиреп баратсын.